Салам алейкум, урматтуу Жалал Абад шаарынын тургундары жана коноктору! Мына, Мегакомду кылган жанагысын карагыла. Бул мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар үчүн мындай коет да, коляска менен чыгып түшкөнү. Карасаңар, эми биякта базар жок кылып коюптур. Ушул Мегакомдун өкүлдөрүгө кайрылат элем, ушуну бир адамча кылып койбойсуңарбы? Карасаңар, кандай түшөт мындай. Биринчиден, кандай чыгат, экинчиден, кандай түшөт. Мындай түшкөн чакта деле жарымы бул жака түшүп калат экен, жарымы нары жака, жарымы бул жака. Бияктан кайсы жака айдап кетиш өтө кооптуу экен.